Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Менин атым Жолдош. Биз корея алфавитиндеги үндүү тамгаларды өтүп атабыз. Бүгүн үндүү тамгалардын арасындагы ы деген тамганы өтөбүз. Силер өзүңөр билгендей эле, мына жашыл кругляшокту көрүп атасыңар. Бул ың деген тамга үндүү тамгалардан мурун жазылат, бирок окулбайт. Ылдый жагындагы кызыл сызыкча бул ы деген тамганы билдирет. Келгиле, примерлерден карап көрөбүз. Мурунку сабактардай эле бул жерде жашыл менен жазылган тамгаларды биз өткөнбүз. Кызыл менен жазылган тамгалар болсо бүгүн өтүп аткан тамга, көк менен болсо биз өтө турган тамга, али өтө элек. Бул сөзгө көңүл буралы да. 은 행, 은 행. Бирок бат айтылганда 은행, х угулбай кетет. 은행, банк. Андан кийинки сөз: 음 식, 음 식, 음식, тамак. Андан кийинки сөз: 음악, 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 музыка. Бул сөздү өткөнбүз. 그네, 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 селкинчек. Бул сөзгө жакшылап көңүл бурабыз. Эмнеге дегенде, бул кыргыз тилинде жок тыбыш, эң биринчи тамга т, анан аягында х деген тамгасы менен. Трок, трок. Жакшылап угуп турсаңар, тырок эмес, тырок эмес, трок. Оозуңарды, шилекейиңерди чачыратып айткандай айтасыңар да. Трок, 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 грузовик. Адаттагыдай эле жалпы досканы бир карайбыз гана, бир көз чаптырабыз, анан экинчи катарды окуп баштайбыз. 호 스, 호 스, 호 스. Бул шланг деген сөз. Андан кийинки: 사 슴, 사 슴, 사 슴, кийик, элик. Бул сөздү дагы келе көңүл буруп угабыз. робот, робот. Мына мен робот деп айтып, т деп айтып атканда, мен тартып аткан могу смартфондун экранына шилекейим чачырап кетип атат. Ошондой кылып айтыш керек да. Робот, робот. И андан кийинки бул сөз болсо иностранный сөз, өздөштүрүлгөн сөз. 버스, 버스. Мен айткам, эгерде иностранный сөздөр, өздөштүрүлгөн сөздөр, заимствованный сөздөр үнсүз тамга менен башталса, анда каткалаң болуп айтылат деп. 버스, 버스. Бул жерде х жок. 버스. Ыйынгандай болуп, 버스, 버스, автобус. И андан кийинки сөз бул 스 포 츠. Бул жерде да х, хлар менен. 스 포 츠, 스 포 츠. Англисчеден алынган сөз да. Sports деген сөз, спорт дегенди билдирет. 스 포 츠. Келе, биз, достор, кайра башынан баштап бир сыйра карап кайталайбыз. Эң биринчи сөз жай окуганда: 은 행, 은 행, 은행. 음 식, 음 식, 음식. 음악, 음악, 음악. 그네, 그네, 그네. 트럭, 트럭, 트럭. 호스, 호스, 호스. 사슴, 사슴. 로보트, 로보트, 로보트. 버스, 버스, 버스. 스포츠, 스포츠. Спотчи.